Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын, Жаңы Ноокат айылындабыз. Жаңы Ноокаттан, достор, ушу Авазбектен алдыңыздардағы кара кашка өспүрүм сатууга чыгып турат. Энчи бап бир жакшы өспүрүм издегендер келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Өспүрүмдөр тууралуу Авазбек өзү маалыматын берет, сиздер менен чогуу көрөбүз. Аваз, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериң жакшыбы? Тынчсыңбы? Бүгүнкү чыгарылышка өспүрүмдөр чыгат окшойт, Аваз, а? Россиядан келген тайлар чыгат окшойт. Канча баш? Эки баш. А биринчи номерде кара кашкадан баштайлы анда. Кара кашка, достор. Эми жашы тууралуу айта бер анда, Аваз. 4 болду. Кандай, 4 жашар болобу жазга? А эмне күлөсүң? Мындай 4 жашарга окшоп көрүнбөйт го азыр. Сая бөр. Огуз бар мана. Көрсөтчү анда. Азыр сайып коюп турабыз, а? Жаңасы экен да. Бул кандай, мини үйрөтүлгөн эмеспи? Минилген, аке. Бир эки минилип, досум тоже Россияда жүрөт да, келбей чогуу жатат үйдө. Акчага алынды, сатып алды. Жаныбарында путу колун жазып деле басып чыкпаптыр дешек, а? Эч жака чыккан эмес. Жок, жаныбар. Ич мини үйрөтпөдүңбү, Аваз, өзүң дагы? Минип койгонбуз, бир минип беремин, аке. Жайдак элеби? Ооба. Ооба. Өтө тез, өтө күлдүк. Күлүктүгүнө сөз жок дегин. Мынакей. Туяктарында айып жокпу? Ооба, туяктарын табыш. Така деле жок экен, а? Такасы хам жок. Така деле кабыл болуптур. Көкүрөк мүчөнү көрсөңүздөр болот, мынакей. Жоош элеби өзү кармаганга? Жоош, жоош. Бою 1,60 плюс. Плюс экен, а? Ооба. Жаңасы жаныбар. Анакей. Минип көрсөт анда бир. Жайдак эле минип коюш ушундай эле, а? Жайдак минип. А, Кийин өлө. Мынакей, достор, сиздерге мингисин дагы көрсөтүп өтөлү бир сыйра. Ээр токуп уже минилип, бышты уже даяр экен. Уже жазга жаңасы. Аваз, жооштугу жоош экен, а? Аваз. Жооштугу жоош экен дейм. Тарбия. Жакшы. Баласын айтайын, бир келиштирип канча дейбиз? Жолу жок да, аке. А, Калган адам жолуна салып. Ошо тарбия кылат, аба. Баасын канча коебуз? Баасыны экөөнү тең койсом деп да, аке. Экөөнүн бир баа дейсиңби? Отдельно айта бер, укам. Бирөө өспүрүм дейт, бирөө 600 дейт. 170 000 коем. Экөөнүбү? Биттасы. Мынаны, а? 3000 бул доллар болобу? Канча болот? 270 000 сом, достор. Кеми бар, доллар эсебинде чабы экран бетине жайгаштырдык. Жакса келип көрүп соодалашасыздар, баалашасыздар. Аваз, экинчи номерди көрсөтүүнү баштайлы анда. Алып келе бер. Достор, экинчи номердеги өспүрүм дагы келип калды. Бул дагы өспүрүмбү же мунун да? Өспүрүм, аке. Канча бунун жашы? 2,5 жаш. Эки жа, жазга 3, а? Ооба. Жазга 3. 2ден 3кө чыкмак экен, достор. Россиядан келген бул дагы, а? Россиядан келген. Жакшы, жакшы, мындай жакшы өспүрүм издегендер үчүн мойну башы бийик, субагайлыгы дагы субагай узун. Бою канча чыгат, Аваз? 1,60 үстүндө, аке. 1,60тын тегереги деген, а? 62, 63 чыгат. Жакшы. Ушунун мүчөлөрүн бир жакындан көрсөтөлү. Туяктарынан баштайлы, мынакей. Туяктар дагы полбон туяктар. Мынакей, достор. Баш түзүлүштөрү чындыгында өспүрүм жакшы нерсе экен. Ушундай карап турар, а? Көкүрөк мүчө. Бою 1,60ына жооп, а, Аваз, а? Жок. Минип үйрөтүлгөнбү? Бир эки жолу минилген, аке. Бир эки жолу. Ооба. Алган адам эми үйрөтөт. Минип рисковать этпейм, аке. Жакшы өзү. Жакшы өспүрүм экен. Баасын айтам. Баасы 250 000 сом, аке. 2800 доллар экен да. 2800 доллар кеми бар, соодалашып баалашкандыгы. Ками бор. Бу да күчтүү берем ками. Кеми болот, достор, айтылган баасынан. Доставкалар дагы болот, а? Ооба. Жакшы, Авазбек, анда соодаң берсин. Айыл, аке. Бир өспүрүмдөрдү ээлерине тапшыр, иншалла. Бери жакшы өспүрүм экен мынау, кара, кара кашка десек да болот, тумшугу экен, көрдүңүздөрбү? 250 000 сом. Жооштугу жоош, а? Жооштугу өтө жок. Жеп ичинде айып жок. Мен сосоңуз жейт, аке. Жейт, а? Жем берип атасызбы ушул маалда? Жем жейт, аке. Канча килограмм? 3 кило. 3 килограмм жеп атабы? Жейт, ооба. Мынакей, достор, соодалашабыз, иншалла, баалашабыз, айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот.